Промывка и чистка автопечек и радиаторов дейт. Туугандар, Бишкекте болсоңуздар, машинелердин радиаторлорун чечпестен жууй турган жердин дарегин берем. Бул жер Осмонкула көчөсү, 135/2. Азыр көчө жактан тартып коем. Так, номерлерди жазып алсаңыздар да болот, алдын ала чалып келесиздер кандай машина. Так, бул жагы Чүй жагы болот, ал эми бул жагы эски Восточный автовокзал, Жибек жолу жагы. Киргенде эле автомойка кадимкидей бул жакта жазылып турат. Бул жерде кайрыласыздар, бул жерде бир бала бар, жактан мойкага киргизип, өзүнүн насадкалары менен жууп берет. Жана ошондой эле бул жерде Эва коврик деген дагы, 312 Эва коврик, ковриктин да түрлөрүн жасайт экен. Туугандар, бул реклама эмес, мен жөн гана сиздерге маалымат катары айтып атам. Жана өзүбүз азыр Портердин радиаторун тазалатып атабыз, процессти көрсөтөм. Атайын насадкалары бар экен. Эми кадимкидей эле баягы суу чачкан неме менен десең, болбой калат экен. Өзүнүн насадкасы бар экен. Насадка менен могу радиаторлордун ортосуна салып туруп, биринчи пена менен, химия менен атат экен, анан кийин суу менен жууп берет экен. Так, көрүп турабыз азыр. Кырык улжанын чаңы да, туугандар, баардыгы радиаторго чогулуп калыптыр го, чиркин.